Менден 6 айлык гана мурун окудум Манас. Учарын билип ал калды да, жүрөрүн билип мен калдым. Ошо келгендерден кеп угам четпей казынанын түбүндө. Ошо кара жоюлду кожо жаштың кези келең оору деп угам. Кезигинен ал өлсө, бизге Кудай бергени, кезигинен айыкса, Манас, бизди гана Кудай урган. Каар салса, таңылбай тат коюучу жөөгөлөк казыналак чоң берген кытай бузуларда чыгчу. Атаңдын көрүүнөгүн муну айткан гана кулак угуучу, ороюн көргөн чоочуган. Менден көк байталчан чочко, менден 3 айча гана мурун окуган деп ошентип балакем, менин жоюм мындай: кече Бейжиндеги коргондо окуусун окуп болгондо, кайран жандын кайраты көк күнүдөй толгондо, мына ошондо береки менин отам азызган каараланып бакырат, бүгүн уулум кел деп чакырат. Капкалуу алтын так атакеме барганда, ошондо шорлонгон атам муну айтат: «Айланайын, Алмамбет, атаңдын көз дүнүйө Ала-Өкөдөн Коңурбай, Ала-Өкө азызган, ушул экөө бир тууган. Ала-Өкөдөн Коңурбай Коломтодон ор чыкты, ушул чочко зор чыкты. Адам укпай койду кебимди, бургулмак болду бежинди, тартып алды Коңурбай алтын касчу кенимди, чай алган тоо жеримди, ымаштай ачтың уйкумду, убара кылды журтумду, жаман кылды кебимди, жалдыратты элимди, жапа салып, кордуктап, бузуп ийди бежинди. Атаңдын көрү дүнүйө Ала-Өкө азызган, ушул экөөбүз бир тууган. Ала-Өкөнүн Коңурбай көк күбени жамынып, көк жолборстой чамында, жоо жагына камында. Атаңдын көрү дүнүйө кашыкта бар кан калмай, кармаларга жар калмай, жүзүн адам көргөн жок, каяш аяк берген жок. Аман болсо берип кел, так ошонун бир эки бирдемеден өлүп кел», — деп ошондой деген соң, атаңдын көрү дүнүйө эл менен жерди талашып өлбөгөндөн калыштым. Ала-Өкөнүн Коңурбай, атаңдын көрү ит менен нече жыл салыштым, жалгыздык урусун. Ошо кезде береки менин атам азызган: «Бир жерге турум нетели, эл жергенге ээ болбодук, окуй ата кетели. Дүйнөнүн баарын чачалы, жүр ата, бир жерден качалы, жан баккан жерге баралы, колду жыйып алалы», — деп ошондой деген соң, адам кечир кылып оңбоду, менин атам азызган айбан болбоду. Ачуум гана калып, жан кайнап, алтын тагым май кылдым. Чын ачуума тийгенде чыма чындын кане элең, атам азызган гана канды жай кылдым. Ошо кезде береки ошо менин энем Алтынай бөдөнөдөй көзүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип, карагаттай кайран көз камчы бою жаш кетип, өзүндө булагым, өлгөндө көрөгөн чынагым, таш эмчегим бошоткон, тар курсагым кеңиткен, өлгөндө көргөн кулунум, какаңа казат баштаба, какам менен какшысаң, айланайын кулунум, энекең мен шордуну аман таштаба, канжыгаңа чала кет, энекеңдин ала кет. Утама ажал жетип күн бүтсө, эмчегимден бир жыттап, белимден кармай бүктөп кет, мингениңе жүктөп кет. Ажал жетип күн бүтсө, мазарлуу жерге барганда, күндүгенен оюп кет, эмчегиңден бир жыттап, энекеңди колу менен коюп кет. Какаңа казат баштаба, кагылайын жалгыз мен, энеңдин аман таштаба, энекең ала кетти. Мен ыйлап турганда көңүлгө батпайсың, а балаң менен жерге кир. Көрсөң энең мүшкүл иш, көзүнүн жашын ултала, энени минтип турганда балыкпай эмне чыгарабы? Заманым гана жаман, кысылган Манас, өрттөнүп элең ичим тутулган Манас. Бүгүн салмак болдуң баланы, менин заманым жаман, кысылган. Таң кажайын болуп жошту, ую кайтарган бададан эрмажикти баш кылып, ошондо 41 гана калдым жолдошко. Көк булуң токоюн көчүк жагын чалганмын. Ошол кезден энекем минип жүргөн Торбе Сараланын энеси. Ошо кайып сүрү менен Торбе экөөнү кармап алганмын. Бирөөнү эр чубакка мингизип, бирөөнү энекеме мингизип, ошондо качайын деп ой кылып, камынып эле жолго салганмын. Кудай бетин көргөзбө. Ошо чымчынды жиндин казып койгон орун көр, камдалган түмөн колун көр. Ошондого бара бериптир. Ошол ой паланып катка жүргөн кайран баш Кытай милек мен жалгыз да кылганым барбы Кудайга. Ошондо каптап эле колу келиптир. Казган экен орунду батыр кайнаткан эке шорумдун торогон гана экен. О жолумду Манас чечкен экен, тонумду кайнаткан экен шорумду. Кылган экен башыма киши келбес сонунду. Көл кумурсканы көр, кутту көр, курчанын жутту көр, жер үстүндө чөптү көр, чөп чөлү көптү көр, тегиз канжар колчону, кайчы кулак каманы, жору куйрук жууну, алышканды койбогон, адамдан бөлөк сөзү бар, башында жалгыз көзү бар, Мадаң шаңдын элинен колду жыйнап келиптир. Кудай бетин көргөзбө. Муну ошондо бежин, буягын бери чеп кылып, буягын берин чеп кылып, ортого салып өзүмдү, түгөткөн экен сөзүмдү, чукумак болгон көзүмдү, агызмак болгон канымды, кыймак болгон кызыктап, так ошондой жанымды. Муну ошондо бир эки, көптүгүн көрсөң калың журт, көптүгүн көрсөң кара курт. Муну ошондо бир эки, эл башына ошондо эки демин кирпич бериптир, туурадан салыптыр, эки мууш топурак чуңкурунан алыптыр. Байкап туруп карасам, бийиги гана 40 кез. Эй, аң болгон Манас, качайын деп ой кылсам, байлаган экен жолумду, кылган экен сонунду. Бийиги гана 40 кез таам болгон адамдын гана башы. Омаң болгон Манас, чыңыдым, ыйлап күйүндүм. Алар милек, мен жалгыз эч кармадым энемди, чымындай жандан түңүлдү. Кызы талак кылды. Ошол күнү жалгандыгы билиндим. Орденемди жетелеп, эчиткеним 40 чоро, атаңдын дүрү дүнүйө, алек болуп кайран баш, чыңырык салып күйүнүп, чымын жандан түңүлүп, кайран жалкага айланып, кайран жандын боорусун канжыргага байланып, муну ошондо курган жан ошол кезде бакырып, атам жол бергин деп чакырып, астындагы сарала, муну ушинтип жүргөн саралам, биттейимди биригип, кенедейде кезиккен кең көкүрөк бууданым, өзүм менен тууганым, мура кылган сарала, буйругун көрсө Кудайдын, айбанда болсоң кушуну, аркама дер чың кылып, тууган кылып турамын, саралагына мен улан. Ошол кезде чынакжан олбуй солбуй камчырып, оң тетири кеминип, муну ошондо мен өзүм ошол кезде калыштым. Кудай бетин салбасын, муну ошондо курган жан кайнаган гана кой калмак болсаң калдай, жаңгыздык иши курсун, жаңгыздыгым чынында жок. Жаныма жолдош болчуң айкөлүң Маназанда жок. Бүгүн көргөн эртең жок. Ичим өрттөнүп боорчок, анда сен өңдөнгөн берен жок. Жаңгыздыгы курусун, жаңгыз жатып салыштым. Орто жеринен экем оюп келип пердели, бир чекесин мажигим союп келип бергенде, калдай четин гана албаң камап келип бергенде, кан ортосун экен сабап келип бергенде, топурак жогуп тозучуп, караса көзгө билинбей, асман ачык, кайда экени билинбей, өлбөгөндөн калыштым. Ошол кезде салыштым. Атаңдын көрүү дүнүйө бир кезде карасам, ошондо душман өлүп толуптур, арамыңдын өлүгү аласкардай болуптур. Ата Кудай буйругу, кезигерге кезикпей, кара жойго кезигип, оң эмчектин үстүнөн ак бараң ок жаңылып, энекем эле шейит болуптур. Ошол кезде берекиң үстүмө түштү, карантым, кабыргам кетти, сөгүлдү, көзүмдөн жаш төгүлдү. Ошол кезде өлүм үт маңдайыма көрүндү. Энекелеп бакырдым, эмчегинен бир соруп. Кагыдай энеке каста ташып тургандан койгон чынап чакырдым. Ай, саңарман, эң арылбай. Ай, Манас, жалгыздык курусун, көз жумган анаң энем табылбай. Кудай башка салган соң атаңдын көрү дүйнөгүнөн экемен айрылып алдырып ийдим. Жаманат, жалгыздык курусун, көк булуңдун токойду көөлөп ийип, энемди эмчегинен бир жыттап, айлам жесе, каканга бир шумдук саламынга кылайын. Энекем, сенин эмчегиңден бир жуттап, мени тетиги жүргөн жерге жүктөп аламын, алдырып ийдим, жаманат деп, эмчегинен бир сороп, энемди коюп эле келдим. Аманат, куран окуп мингенге тору бери сойгонмун, көк булуңдун токойго энекем алтын айды койгонмун. Атаңдын көрөй дүйнөгүн так ошентип тургуча, бийиги 40 кез, чуңкуру 40 кез там болуп, баяң айтсам, баягы кеп, баягы айтып беремби, баягы деди деп торогон экен жолумду, экен шорумду эчак эле жиби жок байлап алган колумду, көптүгүнөн да калмак кылган экен солумду, чыгарган экен өнүмдү, айныткан гана экен көнүмдү. Манас, мына ошондо бир эки тобу келди ибиш чайнап, ошол кезде төтөлөп, жаңгыз 40 чоромдон айрылап, жаңгыз мажигерди жетелеп, атаңдын көрү дүнүйө айсарала буданга олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, мен жаңгыз элем жаһан деп бакырдым. Ошол кезде мен өзүм энекелеп чакырдым, ошол сарала менен жетүүгө, дубалга тийип кетүүгө, атам саралаң оозун жибууга оюм кетти. Ысталак душмандын колуна тирүү өлгүчө чымын жанды куюуга башыма түшкөн мүшкүл иш. Ошо дубалды көздөчү койсом, ободон кудай урун чачты деп, ушул кезде таң калам: булут түшүп бериште, 40 кез салган дубалын кашкайган кара жол кылып, жерге жанчтай басты деп, ушул кезден ой кылам. Ошол кезде саралам тулпарлыгы билинди, тура калып түйүлдүң ар жака барып түк түштү элеби десем, саралам төктөй аяктап тик түштү. Ошондо көдөнүмө жийик түштү, кол бутум сынды го, кудай менин урду го, чын ажалым жетти го, белим сынып, кайкайып талкан болуп кетти деп, көзүмдү ачып карасам, кыймылдасам, мен аман, буту куйрап көрдү деп, айланайын бууданым саралам канатыман айрылып, как талаага таштап, караңгүл сарала буудан өлдү деп, оозун каксам, саралаң ойноктоп турат, астымдагы маламан. Чынжан ажалы жетти деп, өзүм көргөн кулан суру башы суурулуп, мага келип, кысталак тамга бир чабылып кетти деп, арка жагымга карасам, кол кое берип, этекти кадимкидей дардайып, чаначтай мурду барбайып, көт жактан гана мажик ер аман, астында тулпар теңе бар, белеги шорго тутулуп кайнап аткан какандан батыр экөөбүз араң кутулуп, бөксө менен желгемин күндөп түндө жол жүрүп, ата аябай мол жүрүп, кудай бетин көргөзбө, тоон койгон тоо кечип, томурайган коон өтүп, эчендүйө дарыя, муздагыраак чөл кечип, ошол кезде куруган жан, ошол кезде билиндим, ошол кездим жадашып кеттим төмөнкү Алтай көздөй адашып, атаңдын көрү дүнүйө туура жолдун бетинде, мукуттун бери четинде, так ошентип жүргенде, атаңдын көрү дүнүйө Сарыаркан жер деген, салышып адам жеңбеген, тарысын таштай таптаган, аялын кыздай мактаган, көгөтүктүн өкчөсү келип алып кезиктим, айдаркандын эри көкчө. Ошол кезде кез болдум өзүң көргөн көкчөнүн азганакай чечендик жороголугу бар экен, жолу болгон көкчөнүн молдолугу бар экен. Ал бусурман мен калмак так ошондо келгенде, саралаң оозун бургамын, көкчө менен тил билбей балдырышып тургамын. Өзүң көргөн көкчөгө көктөн жылдыз козголдум, көкүрөктө таяшып акыреттик дос болдум, айыл кондум көкчөгө, коюм бирге короолош. Мен көкчөгө келгени ашым бирге жороолош, тапкандарым жыйгандаш болуп калдым көкчөгө, өлүм белең орток курбандаш. Мен көкчөгө келгенде түзүлгөнүн уладым, чачылганын жыйнадым, туурдугун май кылдым, тушукканда көкчөнү туш туш гана жерге кан кылдым. Короосун койго толтуруп, Көкчөнүн санаасы гана менен болтурдум, сандыгынын баарысын сары алтын мүлккө толтурдум. Кызмат кылып Көкчөгө, акыреттик дос болуп, так ошентип турганда, тилегеним дагы бул атаңдын көрү Көкчөнү кан этейин тамырга. Калың мүшкүл доо келсе, каптап мүлөк жоо келсе, жанды курман кылсам деп, каш аяк бергенге бирди мектуп кылсам деп, желпетип жел тийгизбей, жетиги жок мингизбей, бирөөнүн тилин тийгизбей, паана кылып Көкчөнү, батыр кылып алсам деп, ободон жылдыз козголуп, о дүйнөлүк дос болуп, аркадан жылдыз козголуп, айкалышкан дос болуп, мына ошондо Көкчөгө айыл конуп жүрүштүм. Жүргеним бил болду, эчиткеним мермажик, келгеним 6 жыл болду, кайдан келдиң деген жок. Казактардын Көкчөсү эч болбосо бир аял алып берген жок, үстүдөгү сөзүмдүн бирдемесин көргөн жок. Аңгемени курабайт, жомогу сөздү жоотуп, жорогу жанды кубантпайт. Атаңдын күрү Айдаркандын Көкчөсү, ошол кезде береки Аллакеңдин нөктөсү көп шумукка батчу эле. Айдаркандын эр Көкчө, атаңдын күрү дүнүйө үйгө көтөйүп жатып алганда, жомогу сазды жоотпойт, жоругу жанды кубантпайт. Эриккен бойдон курган жан ошол кезде тиш кайрап, кандай иш жайнап, эки көзүм төрт болуп, өлүмгө башым беш болуп, 60 айман чалчумун, эшиткеним мермажик, 6 ай 7 ай жоголуп, Салурунга барчумун, жерди жайланып, 60 ай 100 жолборс, 10 арсылан, төрт өшер атып алып байланып, кадимкидей бүктөтүп, терисинин боорусун Көкчөгө тартып кылууга желмаянга жүктөтүп, ичке жолду төтөлөп, эшиткеним мермажик, кеткеним 6 ай болуп, эрмажиким жетелеп, жакын кирип келгенде, эр Көкчөнүн айылында, Сары Арканын сайында казып койгон ор турат, кайнатылуу шор турат, кайнаган түмөн кол турат, ач айкырык, куу сүрөн, кулай бетин көргөзбө, ала кайры кызы чуу, аябаган дуу турат, ошондон асман жарган чуу турат. Айзачаны бир бөлөк, балтачанды берендин, барын камдап берендин, кулай бетин көргөзбө, Кулжөгөдөн кеңиштан казактын болгон уландар такыр жыйып алыптыр, тамашаны салыптыр, айгайлаган ызы чуу айылды каптап калыптыр. Ошол кезде көргөндө, ошол кезде сабылдым, эрмажикке жалындым: «Айланайын, мажигим, арка кылган паанайым». Бир күзү Көкчөгө келгени, кулай бетин көргөзбө, 60 айман чалдыбы, атабызды салуунун жети атанын өлтүрүп, мадеринин алдыбы, ушинтип турган кайран баш бушумдукка калдыбы? Биз Салурун кеткенде, өзүң көргөн Көкчөгө кая жерде боо барго, каптап кирген жоо барго, чекене жинин какканго, жаке кулдук дедиртип, жан жабыла чапканго, айылын талап атканго, кудай биздин атканго. Атаңдын күрү эрмажик, жүрчү мажик кабылан, бир жерге туруп нетели, тезирээк жетели. Казып койгор болсо, калмактан келген кол болсо, атаңдын көрү күнүнө сараланып минели, каңгайга чейин сүрөлү, калайманды салалы, кара элечек чырыгынып, качырып кирген душмандын белгилүү белин кайратып, берен Көкчө көк кан көтөрүп алалы, зордук көрөлү, ушу Көкчөң эр үчүн чымындай жанды берели деп, ошондо желигип, курган жаным мээлигип, качыра кире барганда, атаңдын көрү дүнүйө ийирбилдей белести эмиң ашып чыгарыда, ошол кезде жанаку оймогоз бото көз, ойгуштаган кара көз, кырмызы бейнек айчебел, кылактаган чоң сулуу аяш катын, нагырекеч бөдөнөдөй көзүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип, ак жоолук алып бакырып, «Аяшул» деп чакырып, колун булгап бакырып, «Кокуюл» деп чакырып, «Айланайын, Аяшул, атыңдын оозун бир тура астыга салсаң, ак жолтой уулум, тура тур. Улуке, сен Салурун кеткенде Көкчөңүздүн ант урдуң, ант урбогон жин урду, Көкчөңүздү дин урду. Сен Салбурун кеткенде балакетиңе ылайымдуу сөздүн уят жок. Адыр махсус ойлош деп, аяш катын Акерекеч менен Алмамбет экөөң ойнош деп, ак буудайыңдан камыр деп, аяш катын Акерекеч менен тамыр деп, барча казак жамандап, атаңдын көрү жүрөгүн тамашага батат деп, Көкчөнүн көзү мындай болгондо. Кадимкидей ак эрекет менен эй, Алмамбет калыша жатат деп, ада дин урду, кол чыгып, кол жыйнап, колдун баарын мол жыйнап, түшө көрбөң үйүнө, балакетиң алайын, удуке чапчакка гана салган бозо бар. Иче көрбө, казакта чачамаган аңбусу кошо бар. Көкүпчөккө салган бозо бар, күйдүргөн усу кошо бар. Айы талпак акпыштан отура көрбөң, улуккун ичинде киши түшүп келчи, 40 кез казган ору бар. Жер кайтарып отурган ушул эр көкчөгө жолуккан акыркес мен жеңемди шору бар. Адын махсусу бойлошто бая ушул экөөбүздүн ойнош деп. Чиймек болуп сызыкты көкчө баштап кызыкты. Чечилип жаткан тону бар, жыйып алган кону бар. Теңелгенден этесиң, теңелбей кетсең, садакаң муразыңа жетесиң. Улуке, эл маанисин айтайын. Ушундан ары жол жүрсөң, атаңдын күрү Бухаранын буягы, бузулган чамбылдар жагы, аксакалы бир курчак, Айдаркандын бурчак, кадимкидей көркү бар, казандай кара берки бар. Күрдөңдүү элер эр эмес, күтүп алчу жер эмес. Атаңдын көрү жайланган, төө бою чоңоргок, белбелине байланган, деп ошондо биреке. Улуке, сени медериң алчың эл эмес, ошол кезде биреке. Андан ары барганда атаңдын көрү теке чыгайган, алкындагы жамгырчы тозуп аткан булар бар. Кечээ күнү сурасаң, эки кемин жайлаган, эгиз кыры байлаган, күрүчүн күздүк айдаган, күрүчүнүн күрмегин күлкө берип байлаган, атаңдын көрүдүңө жарды жүрүп байыган, жаңгыз жүрүп көбөйгөн, эречен тартып эр болгон, эки эр улу менен тең болгон, карын күрдүң өткен, кара токой мал эткен, эбит хандын эри күтүп алчың уул эмес, козу кара кочкордой, кокчоңдогон кул эле, эрке кара каргадай, чокчоңдогон уул эле. Сенин көңүлүңдү жоорутат, көөдөнүңдү жоорутуп, көңүлүңдү оорутат, күрдөңдү табар жер эмес, күтүп алчың эр эмес, атаңдын көрүдү. Кечээ күнү сурасаң, жылкындыгөн колгең Талас, ошону жерде баткан зор Манас, телегейи тең ошол, ичин карап отурсаң, өзүң айкөл кабылан, жер жүзүнөн кең ошол, барчы болсоң өзүңдү, туурдугуң майгылат, тушуканың байгылат, керегиң майгылат, көңүлүңдү жайгылат, айзекейдин ыктошол, жон айласын билген мыктошол, барчы болсоң марысың, багалак ойноп жарайсың, улукең эрексе келиң атасың, эрикпесең эркин гана ойноп жатасың. Улуй күтүп алчы жана ошол күрдөңдү тапчы, ошер ошол улум, сени күтүп эле кое алчу ен ошол. Манасга баргын сен ошол эр Манасга барганда деп ошентип ак эрекеч ошол айтып бир сөздү көөдөнгө салды, бир сөздү. Ошол кезде бир эки сүйлөбөй тилим байланды, башым тескериден айланды, дене боюм өрт болуп, кудай бетин көргөзбө, ошондой шакардай ичим кайнады. Муну ошондо курган жан ушул энемдей эле эркечти эптеп койсом оңомбу, тузун ичкен эркечтин туурадан кара санасам, эгерден эки боломбу, апамдай болгон эркечке атаңдын көрүдүүнөгүн ашыктык кылып азгырып, шайтандык кылсам оңомбу, ушул энемдей болгон кишиге катылсам эки боломбу, адамтыңдын көрүдүнө төшөгүн бассам оңомбу, төрө көкчө. Эй, тамырга төбөмдөн тийсе кобомбу, жаздыгын бассам оңомбу, жаныман келсем кобомбу демине дегени, кандай шумдук кылганы, көкчө кайсы жакта турганы деп ошондо курган жан кайра тарттым. Манасга келмек эле болдум Таласка, өлбөсө кирип кетмек болдум, Жакыптын жан кызганаң бул Манасга. Муну ошондо тартканда ичим күйгөн чок болуп, каарланып бакырдым, аттын оозун мен буруп, эр мажикти чакырдым. Айланайын, мажигер, атыңдын оозун бура тур, алдыңкы жайга тура тур, аңгемесин угалы. Көкчө менен амандашып чыгалы 6 жыл тустаттык. Көкчөнүн эмне дегенин угалы. Атаңдын көрүзүн, жаман чатак жоо кылса, досума туралы, өз кылганын кылалы. Эч болбосо эри Көкчө эпке келсе, көк жалга башты тартып кылалы, бек актанып алалы. Жүргөн жердин барына күзгүдөй жарык баралы. Атыңдын оозун бура тур, кокуй мажик тура тур, жооп айталы. Эсил Көкчө досума учурашып кайталы деп, ошондой деген соң, ошол кезде макул деп, так ошондо барганмын. Атаңдын көрүдү, казактын бары барбайым, жаткан экен дардайып. Ойбой, андай кытайды туура карамап алгын деп, курмандыкка чалгын деп, бир эсебин тапкыла. Өпкөсүн сооруп жиберип, эл Көкчөгө чапкыла. Өзүң көргөн чочкону кыйма кыйма кылгыла, кыйратып жанын кыйгыла, чекежинин каккыла, бир эсебин тапкыла. Ойбой, кызың батыр деп, сону кылбас кишинин жети атасы капыр деп, жаткан экен желигип кулдөгөдөн кеңиштан. Ошол кезде бир эки тарсын таштай таптаган, катынын кыздай мактаган, алтын айдыркандын Көкчөсү жаткан экен күрпүлдөп. Ошондо салам айтып киргемин, атаңдын көрөйдүнүн Көкчөгө гана мындай дегемин. Ой, Манас, саладан салам алейкум, сандыргалы Көкчө. Көктөн жылдыз боз элек, кыяматтык доз элек. Урга койгон кант кайда, кудай деген ант кайда? Казып койгон ор барбы, сени камап аткан жоо барбы? Каптап кирген доо болсо, камап аткан жоо болсо, гана Көкчө, чыныңды айт. Көк ала бергин минейин. Калмактан келген жоо болсо, кангайга чейин сүрөйүн. Мекеден келген жоо болсо, таянган Мекегең айдап кирейин. Кана, Көкчөң, айт десем, чанаштай мурду дардайып, Көкчө болбой барбайып, жин ургузду, жин урду. Сураса бербес, көк ада суу курук салгансып, сулуу катын эркесин койнунан эле тартып алгансып, чаңаштай мурду дардайып, тескери карап барбай ыкырайып ыкчыйып. Кайда тарттым ыкчыйып Көкчөнү, кудай бурдуң, көңүлүмдү дигилдетип Көкчөгө бурдум. Ошол кезде беретиң атаңдын көрүүнө күн күйбеген жерим гүл болуп, пышпаган жерим чок болуп жанып, кара ок болду. Ошондо жалдырап эле тиктеп куругун жана арсыландай октолдум. Тузуга сыйсем, Көкчө, туура, кудай мени урсун. Тураланып отурган тумшуксуз Көкчө сен урсун. Калың казак, карыңар карың менен барыңар, чечениңер келипсиң, эчем үйө көп билгин эчениңер келипсиң, айзекерден абыдан актууларың келипсиң, арсык шайдат байлоочу мыктыларың келипсиң. Казак, кыйын болсоң кылып ал, кыла албасаң энеңди ал. Мына казак, байла деп эсебин жаман тапканмын. Колумдагы сулпу кор сууруп алып берекиң, алты тайдын эти кайналап аткан чоң казан, ошондун алтыңына эле чапканмын. Батыр болсоң байла деп, ошондо коломтосун аттадым, эшикти көздөй жүргөнмүн да. Ай, саралап удамдын алтын таман зеңги ыргып мингем. Кылчайбастан Көкчө үйүмө Манасга кирип кетүүгө кургандан күн батыш эле көздөп жүргөнмүн. Артымдан барып акырык бир кезекте кырсам, айдаркандын Көкчөсү көкчүлөп уран чакырып, кудай бетин көргөзбө, айга сабатуу болуп, асман жарганчы болуп, күнгө сабатуу болуп, күн күркүрөпчү болуп, айгай, айгай, карма деп, кармачы болсоң жайла деп, уста, уста, уста деп, ustaчы болсоң байла деп, казактын баары жабылып, мылтык атып, жаатартып, кудай бетин көргөзбө, ай асмандай дуу кылып, асман жарган чуу элене каптап калыптыр. Муну ошондо курган жан. Ошол кезде мен өзүм ошол кезде билгемин, айзан албай барына. Атаңдын көрүү дүнүйө баштык акмак эмеспи? Барча журттан не жазык, мунун каның акмак эмеспи? Каның элде не жазык деп, ошондо Көкчөгө камчы менен киргемин. Ылачын тийген таңдай кезиккен инжига чап, ойбой, кулдук дедиртип, айына сабап киргемин. Аке жаке дедиртип, айдын көздөй сүргөнмүн. Айдап кирип барганда эсебин тапканмын. Астындагы көк ада жандап жетти сырыла. Өзүң көргөн Көкчөнү ошондо жыга чапканмын. Сураса бербес, көк ада суук курук салганмын. Атаңдын. Анын көрөйүн жалынса бербескө гана мен жайдак гана коштоп эмиң алган бул Сарыарканын ордолоп, Көкчөнүн көк аласын ошондон алдым олжолоп. Баш көкөрлөп, кан байлап, казактан минтип кутулуп, кайра тартып келгенден асмандан алданын күнү бүркөлдү башыма алтымыш эле мүшкүл. Мойнума курун салын бермажикке жалындым. Ой, жанайым, бажыке. Каканда мингеним алтын так эле. Жараткандан тилегеним так ушундай ак эле. Барып алсак тамандап, зайыбым менен ойнош деп барган жердин барысы жан күйгүзүп жамандай берсе, эриксек элик атабыз эл журт болуп ошого канаткенде жатабыз. Канама жигип акыл тап, батыр доскай мүшкүл келип батабыз. Бул жерге туруп нетели, жүрүүчү, канама жига кетели деп кейип жолго түшкөнбүз деп, ошентип келгенде атаңдын көр дүнүйө ата аябай жол жүрүп, аябастан ой жүрүп жете кондум Букарга. Күн кире, күн бата Букарга кирип келгенде көк тулпар ат минген, көк ромпуз тону бар, көк ала калкан айнаган атаңдын көрү дүнүйө көк сүллөсүн бер кийип, башым бар талга көбөгөн, аягың кара калтынга жөлөгөн, кабылыңды канбакай касиети бир адам, суягы зуук зал күч, экинине эки жан эребейип конгондой, эки көздүн ортосу утам көлүп толгондой, мурутунун бир ала майлаган болто сабындай, сыягын көрсөң момундай, бугасы жетүү жан келди. Бүгүн келдим, Балбамбет, салодон салом элеким, тамашага баталы, бүгүн таң атынча жаталы, жол жомогун айталы, жол жарыкта кайталы, жанжыргатып кеп салып, бир табактан эттешип, бирөөгө жатып беттешип, бир кызыкка баталы деп, ошондо бир билгенде драйга жетеледиң ол адам алтындаган сарайга жакын кирип келгенде, ошол кезде Каныкей булай эбетин салбасын, 17де келинчек, кара сурдун сулуусу, уругачынын нурлусу, кең тазасы, оймок ооз, бошто көз, уругачынын башасы, жоодой ыргып түйүлүп, шамдагайы билинип, шака шукаң аталып, шамдагайы баталып, эшик ачып бүгүлүп, электей ыргып жүгүрүп, кулай бетин салбасын, эшик ачып калганы бакай баштап киргенде, ар жагында сырайдан балакетти баштаган баглан козу ширин баш, тайдын этин талкалап, боро кайнатып таштаган, кымыз менен кишмиш аш, кулай бетин салбай кал, кошо барын камдаган, дасторкону жайылып, канты кырдай топуруп, сары майдан опурган. Мына ошондо кургандан тамак ичип тургуча, дасторконду жыйгыча, омийин деп кол жайып, дана бата кылгыча, аңгемени курабайт, эч бир кепти сурабайт. Атам тамак ашка тойгондо, кумарганып болгондо, дасторконду жыйганда, аңгемени курадым. Ошондо Бакай Каныкей ортого алып сурады. Айтып бердим, конокту сүйлөп бердим бүгүн өзүңө гана айткана жомокту. Ошондо кайран жеңем Каныкей ыргып туруп, чыркырап, боздоп үйдө куркурап кагылайын эй, ана көдөн шереле өлүмдөн кайра тартпагандан ич жер жүзүнөн кең эле ай көлмөңдү бир кудай жан жаратып, жакында пендесин бербейт деп эле айта көрмө. Көк жалдым, калың казбаң орумдуң, айта көрүп кайнатып ийбе шорумду деп, ошондо бир эки кетире көрбөй калдым, дүбөдөдөн гана төкпө канымды, күйгүзө көрбө жанымды деп, Бакай экөө кыстап, мындак энт кылдым, алтайын деп шерт кылдым. Айтпаганыма мындай баштан убадан бек кылдым. Жей, бүгүн тарттырмак эле болдуң, сактатмак эле болдуң талааны. Манас, башыма көргөзмөк эле болдуң баланы, чалдырдың бежин каланы, бүгүн бузмак эле болдуң сананы. Ийилтмек болдуң мемемди, эсиме кыныгы салдың энемди. Кокуй күн эле кыманаз экенсиң. Көргөнүм эле коңшу өзүндү, кантип эле каккан билбейин, кантип каккан көрбөйүн деп ошентип бала экен. Атаңдын көрүүдүн, эй, муну ошондой деген соң, атаңдын көрүүдүн ошондо манас барбактап, каарланды дордоктоп, кудай бетин көргөзбө, аба көдөн жарыктык Айкөл манас барбактап, эмесең албам чын болсо, бу дегениңдин болсо, каптап келген душманга каршы терши баралы, качырып уруш салалы, айза кармап, топ бузуп, дагды жесең ок учуп, бир калың журт үчүн чымындай жанды берели, курман болуп өлөлү, эмесе бул ишти төртөөбүз барып көрөлү деп ошондой деген соң, ошо безге сайган немедей кыргып кеттиң, алакең, чоочуп кеттиң, абакең. Кокуй маназ не дейсиң, Алаткүн Айкөл, не дейсиң? Асан кокуй маназ экенсиң, айтканым ушул, билип ал, Арсылан манас, тилимди ал. О, кокуй маназ, не дейсиң? Астыңдагың аймаң боз, аймаң бозуң бир качыр, аймаң бозуң бир чочко, узун кулак шалпылдап, 6 күн суу ичпесе, алдыңдагы чоң бузап жүрбөй калат далпылдап, азабыңды тартасың. Ага, өзүң көргөн аккан моюнуңа артасың, балам жаш деп бакырып, батыр керезиңдин айтасың, көргүлүктү көрөсүң батыр ажалдан мурун өлмөсүн.